Саламатсыздарбы! Мен Эргешбаева Мээримгүл, Жомарт Бөкөнбаев атындагы окуу тарбия комплексинин информатика мугалимимин. Мен кечээги болгон окуя тууралуу сиздерге өз ой пикиримди билдирип коеюн деп чечтим. Мен эмоцияга алдырганым үчүн сиздерден кечирим сурайм, ата энесинен дагы кечирим сураганмын. Мен мугалимдик этиканы билем, бирок ошол эмоцияга алдырганыма ошол класстагы айрым окуучулардын жүрүм туруму, мага болгон мамилеси түрткү болду. Ал класстагы айрым окуучулар ушул өздөрүнүн психологиялык мамилесинен, агрессивдүү жүрүм туруму менен дайыма ушундай. «Сайкал» медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ, ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер: 8 926 466 73 68, 8 926 475 20 77. Конфликттерге барып келишкен. Анын ичинде мен өзүм кызым дагы бар. Бул тууралуу көп жолу мен эскертүү бергенмин. Көп жолу конфликтке барышкан экен. Класс жетекчисине дагы айтып кулактандырганмын. Ушул маалыматтарды сиздерден сураныч, бир тарап эле карай бербестен, эки тарап карап, калыс чечишиңиздерди суранам. Мен дагы азыр өзүмдү жаман сезип, кечинде скорый чакырып, ооруканага барып, азыр бир аз акыбалым начарыраак болуп турат. Ошон үчүн сиздерден суранарым, ушул нерсени калыс карап берсеңиздер.